Устаз намазда эки кол менен кыймыл кылса намаз бузулат. Мисалы, телефонго звонок келсе эки кол менен, бир кол менен өчүрсө, бирок саждага кетип бара жатканда шымды эки кол менен көтөрсө эмне болот дейт. Эки кол менен деген балдар бул амали касири болсо, сырттагы көргөн адам эки кол менен иштеп атат, карап атат, телефонда карап атканда тиги адам намаз окубай эле отурат деген түшүнүк болсо, намаз бузулат. Çünkü amali kasir boluş üçün iki kol degende rivayet var. Negizgi mesele sırttan adam görgöndө bul namazdabı, namaz emesmi degen ahvalды görüş gerek. Namaz okubay atат деген түшүнүктүү болсо, намаз бузулат. Саждага баратканда шымын тарткан болсо, намаз бузулбайт. Шымды баягы тизесиге тар болуп калбасын, жабышып калбасын деп тарткан болсо, намаз бузулбайт. Түшүнүңөрбү? Бирок мындай кылган макрух амал.